Биз буга чейин эми силер менен газ закондорун карап өттүк. Ошто биз негизги 3 законун карадык. Эми биз ушу газ закондорун бышыктоо иретинде же туура аны жакшы түшүнүш үчүн бир маселеге кайрылып көрсөк. Бизге мындай маселе берилди. Көлөмү, узуну 10, туурасы 8, 4 метр болгон бөлмөдөгү абанын массасын жана салмагын түн ичинде 7 градус Цельсий кезинде, күндүз 25 градус Цельсий кезиндеги эсептегиле дейт. Атмосфера басым турактуу, өзгөрбөйт. Эми биз маселе чыгарганда биринчи ушу маселенин шартын карап туруп бизге эми кайсы процесс туура келет, ошол процессти өзү таңдап алышыбыз керек. Эми бул жерде көңүл бурсак атмосфера басым өзгөрбөйт дептир. Басым өзгөрбөйт дегенде анда биз бул жерде басым константа деп койсок, анда бул изобаралык процесс болуп калат дагы. Анда биз Дөйлүс сактын законун пайдалансак болот. Анда биз V1 бөлүнгөн V2 барабар T1 бөлүнгөн T2 деген законду чыгарганбыз. Эми мына беришин жазып көрөйүн. Беришин карасак, мына бул сүрөттө көрүнгөндөй карагыла, мына бул комнатада элестетсек, комнатанын бул мына узуну мейли А деп коёлу. Бул жерде А болсун. Туурасы V болсун. А бийиктигин H деп коёлу. Мында комната берилген. Эми бул комнатанын бизде кайра бергенден кийин биз көлөмүн эсептеп алсак болот. Анда бул жерге жазып коёлу көлөмүн биз эсептей турган болсок 320 метр куб болот экен бул көлөмү. Эми температура көрүнө турган болсок, температура бизде градус Цельсий менен берилген. Муну биз Кельвинге айлантып алышыбыз керек. Анда Кельвин түрүнө жаза турган болсок, анда Т абсолюттук температураны күндүз деп коёлу. Күндүз 280 Кельвин түн ичинде. Түн ичинде деп коет, түн ичинде. Ал эми күндүз болсо, күндүз 298 келвин. 298 келвин. Эми бул жерде биз карай турганбыз, кабыл болгондон кийин биз жерде турактуу кезинде нормалдуу шартта абанын тыгыздыгы бизге белгилүү 1,29 килограмм бөлүнгөн метр куб. Мына беришин жазып алдык дагы. Эми биз табышыбыз керек М1 деп коем бул түн ичиндеги абанын массасын, анан М2 бул күндүзгү абанын массасы. Эми атмосфера басымды билебиз, биз турактуу басым, атмосфера басымыз бул турактуу P0 деп коюп 10^5 даражасы Паскаль бул турактуу болуп эсептелет. Эми чыгарыш үчүн биз Дөйлүс сактын законун пайдаланабыз. Эми бул жерде биз билебиз биз газдын көлөмүнүн температура экөө бирине түз пропорционалдуу. Мына жерден карасаңар V1 анан V2 экөө тең бөлчөк нарымда бөлүмдө жазылган. Түз пропорционалдуу. Эми маселенин шартын карасак, бизде массаны табыш керек. Эми массаны табыш үчүн биз бул формуланы ушул түрүндө колдоно албайбыз. Биз ошондуктан массаны табыш үчүн биз анда тыгыздык берилсе, биз тыгыздык формуласы менен мына массаны биз катыштырып алсак болот. Же эмесе көлөмдү таба турган болсок, көлөм мисалы көлөм анда массаны биз мисалы М2 рого бөлгөн болобуз. Эми бул форманы өзгөртүп көрөлү. Биз кайсы жерде көлөм болсо биз ошол жерге массанын тыгыздыкка болгон катышын жазат экенбиз. Анда Дөйлүс сактын законуна келсек, анда бул жерде V1 болгондон кийин анда биз бул жерге М1 бөлүнгөн V1 деп коен көлөм өзгөрбөсүн. Анда бөлчөктүн бөлүмүндө эгерде газ өзгөрбөйт десе биз дагы эле можде көлөм Ро 1 деп коем. Бул жерде көлөм массасы өзгөрбөйт, анда Ро 2 деп коелу. И температурага болгон катышы T1 бөлүнгөн T2 болот. Эми биз математикага алып кара турган болсок, анда бул жерде М1 Ро 1 көбөйтүлгөн, анда Ро 2 алмаштырып жазабыз дагы М1 барабар Т1 бөлүнгөн Т2 болуп калат. Эми биз ала турган болсок массасы эгерде бирдей болсо кыскарып кетет дагы, анда биз бул жерден Ро 2 бөлүнгөн Ро 1 Т1 бөлүнгөн Т2 болгон катышын алып калдык. Мына карагыла биз бул жерден Дөйлүс сактын законун башка түрдө жазылышын алдык. Тыгыздык менен байланыштырдык. Эми биякта тыгыздык менен температура экөөбүзө тескери пропорционалдуу болуп калды. Башкача айтканда, температура канчалык жогорулай турган болсо, газдын тыгыздыгы азаят.
А температура төмөндөй турган болсо газдын тыгыздыгы көбөйөт. Мына бул маселени чыгарыш үчүн биз ушул формулага кайрылышыбыз керек. Эми биздин маселеде биз биринчи жаза турган болсок, мисалы түн ичинде жаза турган болсок анда ро деп коюлган да, бизде бул жерде т бир бөлүнгөн т эки. Эми бир бул түн ичиндегисин таап көрөлү, анда түн ичинде бул жерде тыгыздык жаза турган болсок анда ро бирибиз бир бөлүнгөн көлөмүбүз в бир деп коелу. Анда ордуна койсок анда бирдин в бирге болгон катышы бөлүнгөн ро абанын тыгыздыгы т бир бөлүнгөн т эки болуп атат. Эми бул жерден биздин максатыбыз бирди табыш керек. Анда биз бирди таба турган болсок, бирди тапсак анда бул жерде бирибиз барабар бир. Бирибиз бул жерде комнатанын көлөмү, тыгыздык, температура т бир деп коелу. Т эки. Эми т түнкүсүн деп коелу бул жерде. А бул жерде т бир болсо нормалдуу шартта дегенден кийин анда т бирди бияка жазып коелу. Т бирибиз анда 273 кельвин 0 градус цельсий кезинде 273 кельвинге барабар болот. Анда эми эсептей турган болсок эми бирди эсептесек 320 бирдиктерин жазып эле бар, ага жазып коеюн чогуу. Тыгыздыгыбыз 1,29 көбөйтүлгөн 273 келди, бөлүнгөн түн ичинде 280 дегенбиз. Биз эсептей турган болсок бул жерде карап 402 килограмм чыгып атат. Ал эми күндүзгү эсептесек ушундай формулада койсок анда 320 дагы 1,29 көбөйтүлгөн 298 бөлүмүндө күндүз 273 бул жерде 298. Анда эсептесек бул жерде 378 килограмм чыгып атат. Эми бул маселенин акыркы жыйынтыгын карап көрө турган болсок, мол комнатанын ичинде ала турган болсок, ушул ичинде бизге көзгө көрүнбөсө дагы абанын молекуласынын массасы 402 килограммга чыгып атат. Мына ушул санга көңүл буруп койсоңор, бул мына көлөмү 320 метр куб да. Муну эмне үчүн токтоп атам? Себеби бул жерде карагыла бизге көзгө көрүнбөгөн менен баары бир аба бул абанын массасы 402 килограммга жетип атат. Ал эми эки деп коелук, бул мисалы күндүз 25 градус кезинде 378. Мына айырмасы келип чыгып атат. Башкача айтканда эгерде температура биякта жогору болчу, температура жогору болсо мынакей абанын массасы азайып калды. Себеби тыгыздыкка биз айттык тескери пропорционал деп. А бизде болсо температурасы төмөн болчу. Эми салмагын да тапты бизден сураган. Эгерде бул жерде биз ушу абанын салмагын эсептей турган болсок бирди анда бирибиз бизде 4 көбөйтү ж деген формулага койсок анда 4220 ньютонго барабар. А күндүз болсо 3780 ньютон. Мына бул жерден дагы бир айтып кетүүчү нерсеңиз мынакей, Гей-Люссактын законун биз маселе иштегенде өзүбүздүн ошо маселе шартына карап туруп биз өзгөртүп алсак болот. Бул жерде биринчисинде биз айтканбыз, көлөм менен температура бири бирине түз пропорционалдуу. А бул формада болсо температура менен тыгыздык бири бирине тескери пропорционал экендигин байкадыңар. Андан кийин мына карагыла, баары бир бизге абаны көзгө көрүнбөгөнү менен, молекула бизге көрүнбөгөнү менен баары бир комнатада карагыла 402 килограмм болуп эсептелип атат. Мындай эсептей турган болсок, бул мисалы карагыла 8 кап ундун массасына барабар болот. Элестетип көргүлө. Мына биз ушундай формула менен газ закондоруна маселе чыгарууга болот.